Ассалому алейкум, достор! Бизде ушундай овощной сеялкалар бар, ручной, адам түртүп эге турган сеялка. Бул сеялкабызды кичине кененирээк айтып кетсек, төрт катарлуу болот. Бүңкүрүнө эми уруктун чоң кичинесине карап 1 килограммдан 2 килограммга чейин батат бир бүңкүрүнө. Аралыгы могул жерде мына междурядка метрлер бар, ошо менен регулировка кылып жылдырып кое берет, алыс жакын кылып, 5 сантиметр, 10 сантиметр кылып. Кааласаңар, эки катар кылып эксеңер болот, кааласаңар, бир катар кылып эксе болот муну. Жана астында мындай сошник болот, сошник менен урукту чукурдугун, таяздыгын регулировка кылса болот могул жерден. Жана могул жерде звездочкалары болот, алмаштыр, бул комплектинде бар, уруктун аралыгын алыс жакын кылганга. Өтө жеңил сеялкабыз. Бул менен мынакей ручной мындай алып түртүп кете бересиңер. Бул менен эмне эксе болот? Пияз, сабиз, кызылча, түрп, кыскасы, ушундай капуста, ушу майда чүйдө эгиндерди эксе болот. Мунун комплектинде өзүндө бир насадка болот и кошумча дагы эки насадкасы бар чоң уруктарга. Ушундай, достор, ушундай сеялка алам дегендер болсо, 0555 86 87 39 номерине байланышсаңыздар болот. Бунун баасы келишим баада, розницага кичине кымбатыраак сатабыз, оптом алгандарга арзаныраак кылып оптовый баасына беребиз. Наличийде мындай сеялкалар бар бизде. Алам дегендер, оптом алам дегендерге дагы беребиз.